Мен Абдыкадыров Ибрагим, 7-А класста окуйм. Класс жетекчим Ажымуратова Өмүркан эжеке. Биз азыркы кырдаалга байланыштуу аралыктан билим алып жатабыз. Мен мугалимдеримди, досторумду, мектебимди сагындым. Алгачкы аппак барак дептери. Биз үчүн жан да бересиз, умтулуу күчүн себесиз. Ажымуратова Өмүркан эжеке, жетектеп бизди келесиз. Эсимде эжекелер мектебим, жетелеп колдон алып, гүлүн алып, алтын. Менин сүйгөн эжекем ар дайым менин берекем, өзгөчө мени баалаган ак пейил Мавлюда эжекем. Жазган, окуган мектебим эч бир эсимден кетпей. Айлантып бизди чуркатат, отжимание пресс жасатат. Жакыпов Чыңгыз агайым, ден соолукта болуңуз ар дайым. Саналып күндөр өтүп, коштошуп, сагынып миң жылдарга достошуп. Сабактын маңызын ачып, Анипе эжекем сөз ачты. Ыймандуу жолду айтканда жаман адаттар бизден качты. Эч бир эсимен кетпедиң, танбас курбулар досторум. Айланып бүткүл жер жүзүн, келгенде түгөл сүйлөгөн. Айтпы эжекем ал менин, актасам деймин эмгегин. Жазган, окуган мектебим эч. Англис тилин үйрөткөн, такылдатып сүйрөткөн. Эжеке, биз саламат, болуңуз дайым дени сак. Жетпедим, жазган, окуган мектеп. Мугалим бул кесиптердин сереси, мугалим бул кесиптердин төрөсү. Мугалимдер сыйкырдуу бир дарактай, жайдыркычтыр бышып турган мөмөсү. Бизди окутуп, ушул даражага жеткирген мугалимдериме өзүмдүн жана классташтарымдын атынан терең ыраазычылык билдирем. Сиздерге өмүр бою таазим этем.